Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, туугандар, көрүүчүлөр. Өзгөндүн Кызыл Кырман айылынан Эмил аканын бир жалгыз аты, жакшы аты бар экен, туугандар. Баасы жөндүү, кулагы кирип жүргөн бир атын чыгарат экенбиз, достор. Алдыда ушул сары кашка атты, арканкы эки туяк аттын маалыматын айтып турайын мен. Аты кандай экенин сурайлы. Биз баштадык. Эмил ака, ассалому алейкум. Алейкум салам. Тынчсызбы, ака? Иштериңиз болуп атабы? Болуп атат, шүгүр. Кандай жаңылыктар бар, ака? Эмне деген ат чыгарабыз? Жаңы ат келдиби, ака? Ооба, жаңы ат алып келдик. Жаңы ат алып келдиңиз. Элдерге улак сезонуна. Сындуу ат экен, а? Ооба. Мындай өзүнүн алып жүрүшү тике, башын так көтөрүп жүргөн. Өткөнкү аттар боюнча маалымат айтпайсызбы, ака? Бүгүнкү аттар, ошо торусу ошол эле айылга кетти, кайра эле коңшуга аралап кетти. Сатылыптыр да? Сатылды торусу. Анан көгү турат, баасы келишпей. Жакшы, ака. Бул аттын эми маалыматын айтыңыз. Кандай ат экен? Каерден көрүп алдыңыз, ака? Муну ошо мына Өзгөрүштөн алдык. Ушу Өзгөндүн эле аты, а? Коңшу айылдан. Улагы жакшы дешти, анан кийин кечээ улак айым апарып көрдү балдарым. Кирип чыгыштары өтө. Улакка чабылды кечээ. Болсо, адам болсо түшүп калат десеңиз, а? Калат дедим. Катуу, мындай курч бекен ат? Курч, өтө эле курч экен. Жашы канча? Жашы 2 асы экен. 2 асы. Аттын турушун азыр жанынан көрсөтөйүн эми. Сары кашка. Бул таза кыргыз укаран окшойт, а? Карабайырдан эле, а? Караңыздар. Бир чалдын аты экен да. Ушу кантатайынан баштап өзү караган экен. Бир кол караган. Бир кол караган экен. Азыр биздин колдо эми ушу сал көнбөй, эми көнө баштады. Келгенде канча болду, ака? 10 күн болуп калды. 10 күн болуп калды. Караңыздар, достор. Улакка кече чапсаңыздар, бул жерден дагы бир чаап көрөт экенбиз анда, ака, а? Ооба. Аттын бою канча чыгып калат? 1.60ка барат, Замир. 1.60ка барат. Теке улак, торпок улакка кете береби? Ооба, торпок улакка деле жарайт. Жарайт. Бүгүн бир кое берип койбойсуңбу атты, а? Э? Түзүк, түзүк, түзүк. Аттын кетиши жакшы экен, ака, а? Ооба. Чыкаш. Бери коерчу. Аягы жеңил. Аягы жеңил, туягы жеңил. Аттын турушу. Бул эми аксакалдын аты болсо, аксакал өзү чаап жүргөн бекен, ака? Жок, муну неберелери Россиядан келгенде чабат экен. Чаап коет экен. Анан үйдө эле өзү эле эркелетип токсон экен. Повороттору жакшы экен. Ооба. Буроолорун бир көрсөтчү кам. Бул жагына. Эмил ака, сиз өзү аттардын баасын өтө жакшы коюп чыгарып атасыз, чындыгын айткандачы. Бул аттын баасын канчага коесуз, ака? Бул деле жөндүү эле коебуз, ами. Жөндүү эле баа болобу? Ооба. Канча дейсиз? 250. 250 миң. Жакын. 3000 доллар экен, ака, а? Жакшы эле кемитесизби? Ооба, түшүп берем. Түшүп бересиз. Эми бир аттын мындай табактарын көрсөтөйүн. Жооштугу жоошпу? Жоош, жоош. Жегендери кандай экен, ака? Жегендери жакшы экен. Тээп иштеген өнөрү жок бекен? Кичинекей баламына карайт. Казыгы таза. Таза. Төрт казыгы таза. Бастырчы. Аттар ал. Ушу 1.60ка барып калат экен турушу. 250 миң сом, туугандар. 3000 долларга чагып жазып койдум. Ат кимге жаккан болсо, жактыргандар чалыңыздар.